Чындыгында ушул нерсе көп маселе жаратып кетти. Мен биринчи жанагы үй жыйнабай коеюн, эмизбей коеюн дегенге бир аз токтолуп кетейин, уруксатыңыз болсо. Негизи биз ушул кыргыз мамлекетинде жашаган жарандар ханафи мазхабын карманып жүрбөйбүзбү? Ушул ханафи мазхабы боюнча ооба, чындыгында тамагын жасабай койсоң дагы болот, баласын эмизбей алуу үчүн акы сурасаң дагы болот. Атайын ыргытуутам да сизге. Ооба, ошентсең болот. Бирок бизден шариятта динде кандай десеңиз, салт санааны эске алуу сөзсүз керек. Анткени кыргыздарда улууну сыйлоо, ызааттап чай сунуу деген, ысык чайын берүү деген бул нерсе эч жака бизден кетпеш керек. Бул эң бир сонун салттардын бири. Болбосо элестетсеңиз, келини кайненесине чай куюп бербей коюштук, өзүңүз куюп ичиңиз деген бизге абдан жат көрүнүш да. Жанагы мен чай куюбайм дегенде. Ооба, бул нерсеге биз жол бербешибиз керек. Анткени биз ошентип кыргыздын сонун каада салттарын четке кагып, ошолорду жок кылып алып атпайбызбы? Ошондуктан бул дин менен жөн эле кыргызды кагылыштыра турган гана маселе да, чындыгында мындай маселе жок. Сен чуркап барып жакшынакай эле апаңа чай куюп бересиң, апаң сени жакшы көрүп батасын берип коет. Кыргызда эң бир сонун нерсе бар. Сен сыйласаң, улуу адамдын батасын аласың. Ошол бата берчү кишилер азайып бара жатат. Бата берчү кишилер аз. Бата берчү кишилер кимдер? Кайнинең менен эле энең, башка эч бир адам сени ээ ушуга бата берип коеюн деп отурбайт. Ошондуктан чуркап барып кайнинең таягы менен белиңди сындыра чаап атса да чай куюп берип кой, эч нерсе болбосун. Ошол адамдын дубасын алып калышың керек. Аллах разы болсун. Бул биринчи жагы, экинчи жагы болсо, экинчи аял. Экинчи аял дегенде эмнегедир динге келген эркектер ошол жагын эле көрүп келип алгандай болот да, сиз мени кечирип коюңуз. Бирок экинчи аялга чейин көп маселелер бар да. Мен да ошону айткым келип атат да. Аялдын нафакасын берип атасыңбы, аялдын укуктары корголуп атабы деген сыяктуу маселелер бар. Сенин тапканың адалбы, ошол тапканың эки үй бүлөгө жетеби, эки үй бүлөгө сен адилеттүү эки болсо эгерде адилеттүү боло аласыңбы, үчөө болуп кетиши мүмкүн маселен. Ошондуктан бул төрт аялдуулук деген маселе эми ошол ислам дини келгенге чейинки коомдордо аялдардын сансыз дагы алып кетишкен да, аялдардын эсебин бетинин кемиси ким экенин билбей калган. Ошондуктан Аллах субханала тааля ушул аятты түшүргөндө төрт менен чектелгиле деп келген дейт да. Төрт алгыла деп мүмкүнчүлүк берип уруксат бербей, төрт менен чектелгиле деген. Бирок ошондо дагы эгер алардын ортосунда адилеттүү боло алсаңар, адилеттүү боло албасаңар бирөө менен калгыла деп, бул мындай рекомендация катары айтылат да. Жок, бирөө менен эле калгыла деген жагына басым жасап көптөгөн Курандын тафсирчилери ушундай келтирет экен. Ошондуктан ислам дини дегенде сөзсүз түрдө мен эки ай болот экенмин деп келбеш керек. Биринчиден мен ушул жашоомдогу көйгөйлөрүмдү жана акыреттеги көйгөйлөрүм чечилиш керек. Мен өзүмө адилеттүү мамиле жашашым керек жана жанымдагыларга адилеттүү мамиле жасоом зарыл деген нерсени. Мен сиздин тилиңиз менен айттырып алдым да. Урматтуу эркектер, акыйкатты кыла албасаңар, Айжан Акылбекова айтты, бирөө менен калгыла.